Говорим об этой проблеме, нам нужно отматывать. Форум өнүгүүдө эмнештейт деген теманын алкагында маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлигинин демилгесинин жана ошондой эле International Alert жана Бириккен Улуттар Уюмунун Кыргызстандагы аялдары тарабынан биргелешип уюштурулган. Биз ушу гендер проблемасын алайын дедик да, бул ушу теңдик боюнча, дискриминация боюнча ушул проблеманы алып, анан кийин ар кайсы секторлордон адамдарды чакырып, ошолордун баарын бириктирип, биз ушундай диалог катарында эмне иштейт, эмне кылсак болот жана ар кайсы секторлордун оюн билейин дедик да. Ошол биригип кандай иш чараларды, анан кийин кантип биригип иштесек болот. Ошо жөнүндө бүгүн сүйлөшүп жатабыз. Бириккен Улуттар Уюмунун кылмышка жана маңзатка каршы комитетинин иликтөөсүнө ылайык, Кыргызстанда келиндердин өз жанынын кыюусунун негизги себеби үй бүлөлүк зомбулук, чыр чатактар, кайын журт менен пикир келишпестиктер болуп саналат. Расмий маалыматтар боюнча Кыргызстанда жылдан жылга үй бүлөдөгү зомбулуктун саны артууда. Ал эми үй бүлөлүк зомбулуктан жапа чеккендердин 90%дан ашыгы аялдар. 2012 жылдан 2015 жылга чейин жыл сайын 2500'den 3500'ге чейин фактылар катталган. 2016-2018 жылдары ал 7000'ге жеткен. 2020 жылы бул көрсөткүч 9000'ден ашкан. 2021 жылы үй бүлөлүк зомбулуктардан 8405 учур катталган. Үй бүлөлүк зомбулуктар фактыларын 90%дан ашыгы сотко жетпей ар түрдүү себептер менен кыскарылып келет. Баланын укуктарын коргоочулар лигасы коомдук уюмунун директору Назгүл Турдубекованын айтымында үй бүлөдө баалуулуктарды сактоону түшүнбөгөн билимсиз адамдар зомбулук көрсөтүүгө барат деп эсептейт. Ал эми укугу корголбой калгандар билими жетишсиз, өзүнүн потенциалын туура колдоно албай калган айымдар экенин белгилейт. Ал деген билими төмөн болгондон кийин сөз түрүндө жакшы кесип ала албайт. Ушу агрессорго көз каранды болуп, себеби деген жумушсуз болот, үй жок болот, үй жай жок болот, анан балдар үчүн деп жашай берет да. Негизи былтыркы мурунку жылга калтырата 60%га үй бүлөдөгү болуп аткан зорбу-зомбулук өстү. Бул эне карата, аялдарга карата жана балдарга карата бул окуялар дагы көбөйөт. Себеби деген бүгүнкү күнү үй бүлө институтун колдой турган бизде өкмөттүн деңгээлинде механизмдер жок. Билим берүү боюнча эксперт Догдургул Кендирбаева идентикти калыптандыруу Кыргызстанда аялдарга жана балдарга болгон жана эл арасында зордук зомбулуктун алдын алуунун эң негизги жолу коомду билимге үйрөтүү жана үй бүлөдөгү тарбия деп эсептейт. Кендирбаева бүгүнкү күндө балдарды тарбиялоодо дүйнөлүк баалуулуктун артынан чуркоон эмес, аларды коркутпай эркин өстүрүү керектигин сунуштайт. Үй бүлөдө зомбулугу зордугу жок үй бүлө, ар бир үй бүлө. Бул зордугу жок, зомбулугу жок коомго айланат жана күчтүү мамлекетке айланат. Эгер үй бүлөңдө мээрим, шыктандыруу, колдоо, аёо сезими болбосо, эч ким сырттан сенин жүрүш турушуңду сиңип таштай катып калган жүрүш турушту өзгөртүү өтө оор. Аялдарга мыкты билим берүү менен алардын экономикалык кудуретин, үй бүлөнү багууда катышуу процессин жандандыруунун жолун издеп атат. Биз илимдеги кыздар долбоорун ишке ашырып атабыз. Иш-чарада министрликтин эл аралык жана жергиликтүү коммерциялык эмес уюмдардын өкүлдөрү, эксперттер менен социалдык биримдик, инсандын баалуулугу жана жалпы коомдун жана мамлекеттин өнүгүүсүндөгү инсандык өнүгүүнүн ролу маселеси талкууланды. Буруш Курманбекова, Жолборшбек Пайзылдаев, Марал телеканалы.